Акча доллар көп табайын деп жүгүрбө, аман эсен жүргөнүңө шүгүр де. Байлыгын кошо алып кете албай, канча пенде жатат мүрзө түбүндө. Кызың болсо, балаң болсо шүгүр де, бейпил тынчтык заман болсо шүгүр де. Ден соолугуң кымбат турат баарынан, алты саның аман болсо шүгүр де. Байлык жыйсаң, өмүр бою тойбойсуң, байлык менен бактылуу да болбойсуң. Жер бетинин теңин сатып алсаң да, жеп тойбогон ач көз пенде бойдонсуң. Урматтуу туугандар, динибиздин жарымы сабырдуулукту талап кылат, экинчи жарымы шүгүр кылып жашоону талап кылат. Кимде ким сабырдуу болуп жана шүгүр кылып жашаса, анын дини толук болот. Себеби ибадаттарды кылууда, башыбызга келген кыйынчылыктарда, оор күндөрдө сабырлуу болушубуз керек. Алланын берген ар бир жакшылыгыны Аллахтан деп билип, ага шүгүр кылышыбыз керек. Бул айткан сөзүм жөн жерден эмес. Курандын бир канча жеринде: "Инна фи залика лааятин ликулли саббарин шакур". Алланын аяттарында, Куран сүрөлөрүндө, Аллах Тааланын айткан сөздөрүндө ачык далилдер бар ар бир сабырлуу жана шүгүр кылуучу пендеге дейт. Аяттын тафсиринде сабыр, шүгүр деп Аллах Тааланын айтканы, сабыр, шүгүр менен адамдын дини толук болот деп берген. Бай болсоң, Аллах Таалага көбүрөөк шүгүр кылгын, кедей болсоң, кедейчилигиңе канаат, каниет кылып жашагын. Байлыгыңа берилбегин, өзүммүн деп керилбегин, үмүтүңө алданбагын. Канчалаган байлар бар, байлыгына берилген, өзүммүн деп керилген, үмүтүнө алданган, ынсабында калбаган, бейкапар болгону, дилине кайгы толгону. Капыстан өлүм келсе, кутулбайт малын берсе, кылмышынын сандыгы кабыр болот, кабырына жылан менен чаян толот. Эгерде Аллага шүгүр кылсаңар, Аллах силерден ыраазы болот, шүгүр кылуучу пенде болгун деп Аллах Таала Куран аятында буйрат. Силердеги ар бир жакшылык Аллах тараптан. Мына ошо ар бир жакшылыгыбызды Аллах берди деп, Аллах Таалага шүгүр кылып жашайлы. Өлүмдү көзгө жакын бил, өткөндөрдү ойлоп пикир кыл, өмүрүң өтпөй ибадат, зикир кыл, өкүттө калбай шүгүр кыл.